Assalamu alaikum. Jalpı bizden kanalımızın görüntülerine sizler Oş şaharındağı Japalak Unoo Bazarından bizim video çıkarılışlarımızı görüp otasızlar. Bugün 12 sentyabr 2021 yıl. Apta günkü jekşembi. Matizлерди негизги катар жактагы матизлерди тартып кеттик. Эми кезек ушул навесасындагы матизлерге келди. Ушуларда өзүнчө бир бөлөк видео кылып чыгарылыш жасайын дедик. Себеби көпчүлүк көрүүчүлөрүбүздө ушундай сурангандары бар. Эгер ушундай видеобуз көп просмотрду ээлесе, жана 1000 лайктан көбүрөк болсо, лайк басканды унутпаңыздар айтмакчы. Кийинки чыгарылышта дагы ушундай видеону дайыма туруктуу чыгарып турганга даяр болуп турабыз. Мо матчиз 3-төн баштайлы. Корея 2010 коробка автомат 340 000 сом деп жазылып турат. Так, мынакы салону уна жабык турат. Жакшы абалда. Эми бул жакта көбүнчөсү жакшыраак абалдагы матчиздер болот. Бирок ошого жараша баалар да кымбат турат. Сиздерден матчиз канча болуп атат? 2014 акыркы выпускаларынан окшойт анда. Матчиз 2 Өзбекстан 270 000 сомдук атат. 2014 мына жылы жаңгырактарда байкаганыңыздардай стоптору өзгөрүлгөн сүрөттөрү. Так, бул жакта мына корейский кылып жасапсыңар, а? 4 айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, кондиционер жок. Гидравлика барбы? Гидравлика бар экен. Пробеги 66 000 км. Мына жакындатып да көрсөтүп коеюн. Аз чындыгында эми жылы деле кичине салыштырмалуу жаңыраак болгон үчүн ошого дагы 4 дөңгөлөгү тең кышкы протекторлору жакшы. 270 000? 270 000 сомдо болот. Так. Кийинкилерди көрсөтө берели. Жакта ээлери жок го көбүнчөсү. Муну көрсөтөйлүчү. Матчиз 2 Корея. Спрайт түстө. Канча болуп атат баасы? 230 000. 2004 коробка автомат. Ээсин байланыш номери 770 37 27 89. 4 дөңгөлөгү жайкы. Салонун көрсөтөлү. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Отургучтары эко кожада. Пробеги 200 000 км экен. Равна. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү. Ага, тартып болуп. Матчиз 2. Бул дагы Корея. 2005 коробка автомат. Мында 4 дөңгөлөгү тең жайкы, мына байкасыздарбы? Абалы жакшы экен. Рейлинг. Мынандай сом кылып жасап коюптур го. Өзүн окшоштуруп, мына отургучтарын окшоштуруп, кожаный подлокотник жакшынакай чыгыптыр, мага жакты. Бул жанында дагы мынандай монитор дагы коюлган. Камера коюлган бекен? Азыр сурайбыз. Пробеги 209 230 км. Камера койдуңарбы? Камера дагы бар экен, задний бет жакшы. Машина жакшы эле экен. Мага подлокотниги жакты, сонун жасалып турат. Баасы канча болду? 250 000 кеми бар дейт. Матиз 3-тү канча деп атасыздар? 350 жатабыз. 350 000. Корея. Корея 2011 жылы. 2011. Жылы да жакшы экен да. Так, кондиционер, гидравлика бар. Жакшы. Коробка автомат. 300 канча дедиңиз? 50. 350. Отургучтары кожабы же велюр? Велюр экен, а? Велюр экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, кондиционер, печка. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар.
Partronik'te. Partronik'ler işteyi mi? Yok, ulatıp koyuş gerekiyor. Aa, ulatıp koysa işteydi deydi. Aha. Bu Sprite üstüdeki maç zekini görsetiyorsun. Kaç adı ötesin var? 240 bin. Hı-hı. Пробеги 186400 километр. Бул жакта көбүнчөсү автоматтар болот. А арзаныраак механикалар десеңиздер, ошол өзүнчө тартылган видеобузду көрүңүздөр. Ал үчүн сиздер биздин YouTube баракчабызга кирип, машина кейч каналын видео пунктту басып, ошол керектүү видеобузду көрүп алыңыз. Матчиз 3-кө кайрылалы Корея коробка автомат 2008. Так. Отуруштары белгилүү экен. Мына ушундай салону. Электро күзгүлөр бар. Басы канча болду? Aha, hazır. Sen surap bilip bereyin de otat. Bu çakta çoğu otkan çıkıyor. Kaça da otat? 360 bin be. Aha. Şu lak maçız 360 bin iken. Tak. Bu maç sizlerden bes mi? Kaçınız sizlerden? Aha. Oldu şunu. Bu aktı tartmadın mı? Tartalaya gelin ama. Aha. Maçız 3 Kore'ye. 2009 Karok Avtomat. Көрсөтүп коолу. Кесинчи болду, чыга болду. Аа, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Айдоочуда жана мындай подлокотник бар, ооба. Жана кошумча мындай подогрев сидений. Отуруштары деле жакшы эле абалда. Электро күзгүлөр. Эки партроник датчиги. Хром окантовкалар. Ага, аркаңкы стопту. Басы канча болду бунун? 370 000. А, айтмакчы, мына күзгүлөрүндө дагы светодиодду повторитель повороталар бар экен. Анан ушул эле адамга караштуу дагы бир Матиз 3 Корея 2008 коробка автомат. Бул дагы отуруштары кожа. Эми таза кожа эмес, эко кожа болуп калат. Эки подлокотник, рулу дагы ошондой эле эко кожада. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Монитор бар. Центр замок. Камераны койдуңарбы же кое элексиңерби? Камера барбы? Камера бар экен. Корейский окшойт а? Өзүнүкү. Корейский оригинал. Корейскийлер баягы графикасы жакшыраак, тунугураак болот. Партроник датчиктери. Эми бунун баасы канча болуп калды? 370 000. Пробеги канча болуп калды? 200 000 экен. 200 000 дей. Жакшы. Кантип эле? Кымбат чындыгында, бирок бир эле Матиздер кымбаттап атат, башка унаалар деле кымбаттап атат, башка маркадагы. Өзү башка эле буюмдар деле кымбаттап атат. Могу жерде Chevrolet Spark турат, аябай жасалган. Ушунда көрсөтүп коёлу. Турбинасы дагы барбы? Мындай накладкалар экен, фарларында. Дөңгөлөктөрү да кичине өзгөчөлөнгөн, мындай болттору башкача болуп турат. 205-ке 45 16-лыкпы? 15-лик десең 16-лык экен. Бул корейскийби? Корейский коюлган экен. Мына турбина. Көрүп атасыздар, мына сасык иши неме? Бул жагында ошол турбинанын фильтри. Анда нормально тартат экен да.
турбинасы бар болса. Самолетті көрсетіп алады ғой, тура. Жақсы. Так, партроник датчиктері. Салон көрсетелі. 4 айнектен электро көтергішті, отырғыштары кожа. Мынандай жылыту системасы менен алдыңғы жүргіншіде да бар. Мультироль электрогүзгүлөр. Так, моо жагында дагы ошо турбинанын немеси окшойт да, датчик окшойт да. Жакшы. Бир мындай иштетип көрдүңөрү, басып. Жакшы. Неме, баасы канча болду эми? 450 000 кеми бар. Мынакей, дагы да жакыныраак кылып көрсөтүп коёюн. 2011. Эсим байланыш номери 552 57 33 13 экен. Мына эми урматтуу көрүүчүлөр, жалпысынан ушундай ундалар бар экен. Матиз экин да көрсөтүп коеюнчу. Коробка механика 2004 Корея. Баасы канча болду? 200. 200 000 бе же дагы немеси барбы? 200 канча? 240 000 экен. Лайк басып коюңуздар. Ушул видеобуз дагы 1000 лайктан көп алса, бир аптанын ичинде эмдиги да аптадагы ушундай бөлөк кылып видео кылып чыгарганга аракет жасайбыз. Бардыгы сиздердин колуңуздарда.